Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү! Экраныңыздарда 100 баш козулар, кочкор козулар сатылат. Баардыгы кочкор, туугандар, эч кандай ичинде бычмалы жок, өтө мыкты козу кочкорлор сатылат. Булардын адреси Бишкек шаары, Манас аэропорт, Ак Жол деген айылда турат. Бүгүн 31-июль 2026-жыл. Ушундай кочкор козулардан издеген бир туугандар болсо, кайрылыңыздар, доставкаларды уюштуруп берет. Мына, бодрый бодрый болгон козулар экен, туугандар. Бааларын 17 000 сомдон баштап 21 500 сомго чейин сурап жатат. Мынакей, мыктылары дагы бар ичинен, көрүңүздөр. Козу өтө көп бул жерде. Ээси номери экранда, байланышыңыздар алам дегендер. Орук ачысы бар, 13 штук, ал өзүнчө сатылат, ал өзүнчө баа. Туугандар, ушундай козулар чыкты. Видеого лайк басып, группаларга ыргытып койгонду унутпаңыздар, туугандар. Мына ургаачы козу. 10 баш. Ушулардын баасы 21 500 сомдон. Чалыңыздар ээсине, чалып толук маалымат алсаңыздар болот. Козу кочкорлор, ушундай отборный ургаачы козулар 10 баш бул жерде. Жалпы саны 100дөн ашык, достор, чалыңыздар. Хүш. Туугандар, козулардан башка койлор дагы сатылат. Мынакей, көрүңүздөр, ушундай болгон койлор чыкты. Ээсине толук маалымат алып, ээсине чалып сүйлөшүп алсаңыздар болот, соодалашып. Эки тиш, төрт тиш, алты тиштен аз эле экен мондай койлор. Козулар основном көп бул жерде, бүт козу кочкорлор. Доставканы жети область уюштуруп берет, ал жагын сүйлөшүңүздөр. Ээсине чалып толук маалыматты алсаңыздар болот. Козулар өзүнчө сатылат, ургачысы өзүнчө сатылат, дүңүнө деле сүйлөшүп алсаңыздар болот. Койлор дагы өзүнчө, булар жаш койлор, туугандар. Мына, ушундай болгон койлор чыкты бул жерде. Койлор 15 баш жалпы саны койлордуку. Баалары 46 000 сомдон сурап жатат. Жаш койлор дейт ээси. Чалыңыздар анда эмесе, толук сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот.